Флорист бул чоң мекемелердин тоюканалардын ичин жасалголо менен алек болот. Жалпак тил менен айтканда кечөөтчү жердин бүгүнкү дизайнери десек болот. Мына ушул иш менен бир нече жылдан бери эмгектенип келе жаткан Чынар айым бүгүн да эки жашоо турчу жерди кооздоо менен алек. Тойканаларга барганда жаркырап сиз отурган жерден тарта эки жаштын отурган жери керемет гүлдөргө оролуп, жалтыр-жолтур кооздуктар турса, суктанып гана кетип калганыбыз менен аны бир топ эмгек менен жасаларын билдик. Сырттан карап оңой көрүнгөн менен бир жеринен кынтык таптырбай, берилүү кызыгуу менен жасаган Чынара өзүнүн ишин сүйүп аткарарын айтты. Ушундай жасаганды жакшы көрөм, анан эң аягында аябай кооз болуп, анан баары суктанганда ушунчалык бакытты алам да. Ушунчалык сүйүнүп, ушуну мен жасадым депчи. Демек ушул жашоого жөндөн жөн эле келбей, мен дагы адамдарга, табиятка ушундай кооздук, жакшылык арнайм деп аябай өзүмө сыймыктанып кетем да. Учурда бул тармак жакшы өнүгүп жаткандыктан атаандашуу да жогору боло баштаган. Тойду жөн гана өткөрүп койбосон, ал жерде кооз оту үчүн да бир топ акча сарпталат. Анын үстүнө кооздун да түрлөрү чыгууда. Мисалы, жалпы залды бир өңчөй түскө же розага айлантып, жандуу гүлдөр менен да каалагандай жасап, сүрөт баннерлерин ар кайсы жерге орнотуу же да калса, залдын полунда өздөрү каалаган сүрөттү чаптатып чыгышат. Андыктан ар дайым изденүүнүн үстүндөбүз, дейт каарманыбыз. Эң башында өзүм баштаганда үйрөнбөй эле баштагам. Анан бара-бара жылда мисалы мен 4-5 жерге курска барам, үйрөнөм. Мисалы жылда Москвага 2 жолу барам, Алматыга барып турабыз. Же бизге ошо Москвадан, Алматыдан же Украинадан атайын келип турушат. Биз үйрөтчү флористтер, шарик жасагандар, кездемелер, ар кандай декораторлор, ошолордон да үйрөнөбүз. Аларга да көп салым, көп акча, көп каражат кетиребиз. Тапкан акчабыздын көбүн кайра гүлдөрдүн кооздорун, кымбат кесемелерди, ар кандай керектелүүчү шаймандарды алуу менен керектейбиз. Өзгөчө жасап бербесек, башкаларды тандап кетишет. Кызыгуу болсо, бул иште көпкө иштесе болорун. Аны менен катар дагы да элдин маанайын көтөрүү үчүн чет жерлерге барып окуп да келишерин кошумчалады. Албетте, мындай карасаң, тапкан акчанын баарынын көптүгүн эле мисалы, бир проценттерин өзүбүз жасайбыз, а кайта чын эле ушундай бизнесте биздикичи тапкан акчанын баарын эле кайта ушул бизнеске саласың да. Анткени болсо азыр той бизнеси аябай өркүндөп өсүп кетти. Флористтер көп, бирөөнөн бирөө эле ашып ташып кайнап жаткан убактысы. Ошондуктан бизде калбаш үчүн, баары менен алдыда болуш үчүн жыл сайын тонналап гүл алабыз, кездеме алабыз. Складтарыбыз уже жылдан жылга складтарыбыз көбөйүп баратат, билбейм кайка уже кетирерибизди. Ошол анан кийин азыр болсо дагы мурда свадьбаларды жалаң эле гүлдөр менен кооздосок, азыр болсо жаңы мисалы эмелер келди. Жаңы мода мисалы чоң атайын пластиктерден, эме күзгүлөрдөн, темирлерден чоң-чоң конструкциялар жасап, ошолорду заказ берип атабыз. Айпер Адамкулова, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ, Таң маанай.